Менин кичинекей досторум, бүгүнкү биздин жумугубуз «Амалдуу короз» деп аталат. Анда эмесе баштайбыз. Бастырманын төбөсүнө конгон амалдуу короз канатын жайды да, адатынча кыйкырык салды. Аны уккан куу түлкү жакынкы бадалдын арасынан чуркап чыкты. «Арыба, короз, – деди. – Үнүңдү эшитип жүгүрүп келдим. Охой, сенин ырдаганың, үнүң укмуш го. Бирок ырдаганың атаңкыңа жетеби, жетпейби, билбейм». «А менин атам кандай ырдачу эле?» «Ой, сенин атаң ырдасабы, бастырманын башына конуп, кой коюп, дээли бир бутун көтөрүп алып, көзүн чык жумук кокарекөө созсобу, бай, бай, бай». «Мен деле ошенте алам». Короз бир бутун көтөрүп, бир көзүн жумуп, кукарекосун баштады. «А сен бир бутуңа туруп, эки көздү чылк жумуп ырдай аласыңбы?» – деди түлкү. «Ырдай алам». Бирок короз эки көзүн жумары менен куу түлкү аны шап эле жетип кармады, колтукка кысып, токойго алып жөнөдү. Эки колдоп басып, жыгылып, анан аны жемей болду. «Эх, – деди короз өкүнүчтүү. – Сенин энең мындай кылчу эмес». «Кандай кылчу эле?» – деди түлкү. «Энең каада салттуу жан эле. Колуна тийген корозду жегенден мурда куран окуп, кудайды оозунан түшүрбөгөн түлкү болчу». Түлкү муну укканда ойлонуп калды да, куран окумай болду. Күбүрөнүп куран окуп, көзүн жумду да, эки колун батага жаймай болду. Амалдуу короз аны гана күтүп турган. Түлкү колун жайып бата кыларда, короз дыр коюп, жакын жердеги бактын башына чыга качты. «Эх, ушу менден да өтүп, мени алдап кеттиң, э, каргышым, канатыңа гана тийсинчи», – деп сыздап жиберди түлкү. Өзөргөн түлкү ошентип өзөгү өрттөнүп, анан өз жолуна төшөптүр. Амалдуу короз болсо, мындан кийин короз түлкүдөн сактанып калган экен. Ушуну менен, достор, биздин бүгүнкү жомогубуз бүттү.